ата-бабалардын басып өткөн жолун, коомубузда болуп өткөн окуялар, алардын инсандарга таасирин билүүгө ар бир мекенчил атуул кызыгат. Ал эми өтмүштү билүү жана аны муундан муунга өткөрүп берүүдө маалыматтардын сакталып калышы абдан маанилүү. Ушул жагдайды эске алып 2018 жылдын башында биздин Кыргыз Түрк Манас университетинин гуманитардык факультети тарабынан мезгил, инсандар жана окуялар деген аталышта 32 тарых долбоорун ишке ашырууну баштадык. Бул долбоордун максаты ар кандай тарыхый мезгилдердин, окуялардын күбөсү болгон улгайган адамдар менен маек куруп, маалыматтар алып, аларды тасмага тартып, кагазга түшүрүп, ал фактыларды келечек муундарга калтыруу. Долбоордун алкагында Кыргызстандын көрүнүктүү 25 инсаны менен маектешүү жүргүздүк. Алардын арасында эмгектин жана согуштун ардагерлери, тарыхый инсандардын урпактары, көрүнүктүү коомдук жана маданият ишмерлери бар. Долбоорду ишке ашыруунун жыйынтыгы катарында мезгил, инсандар жана окуялар аталышында документалдуу тасма даярдалды. Жана долбоордун материалдарын китеп түрүндө азырынча кыргыз тилинде жарыялоо планыбызда бар. Бүгүнкү күндө дүйнө илиминде окумуштуулар жазылбаган тарыхка абдан маани берип изилдеп жатышат. Биздин долбоордун материалдары дагы келечекте тарыхты изилдөөгө пайдалуу болот деген ойдобуз. Мезгил, инсандар жана окуялар долбоору кийинки жылдарда дагы уланмакчы. Хусейн Исаев 1937 жылы Ысык Көл районуна караштуу Бостер айылында туулган. Экономист, социолог, философия илимдеринин доктору, профессор. Хусейн Исаев 140 ашык илимий эмгектин автору. Илимий изилдөөлөрү кыргыз коомунун социалдык маселелерине, социалдык түзүлүштүн, улуттун, билимдин, жаштардын, саясаттын социологиясына арналган. Кыргыз Республикасынын социологтор коомунун төрагасы, Эл аралык социологтор ассоциациясынын ынтымакташтыгынын вице-президенти. Агай, саламатсызбы? Саламатсыздар. Эң алгач өзүңүздү тааныштыра кетсеңиз, аты жөнүңүз, кесибиңиз, алектенген ишиңиз тууралуу маалымат берсеңиз. Хусейн Исаев 1936 жылы 24 апрелде төрөлгөн. Бирок шарттарга байланыштуу 37 жылдын 9 сентябрь болуп документке түшүп калган. Айылда карапайым кыргыздын үй бүлөсүндө төрөлгөн. Атам 1941 жылкы согуш башталып кетип, согушта 4 бүртугайым менен каза болгон. Биздин атамдан 2 кыз, 4 эркек бала калганбыз. Ошо 4 эркектен мен экинчисимин. Ошо апам өтө күжүрмөн киши болгон. Ошо апам чоң энемдин тарбиясы менен, таасири менен, анан улуу агам. Анан кийин биринчи үй бүлө, экинчи мектеп. Мектепте Бостери орто мектеби, Бостеридеги мугалимдер өтө күчтүү болгон. Ал тарыхта да калган Бостериктер тайбарасы эле академиктерди окумуштуулар тарбиялайт деп 40-50-60 жылдарда Бостери орто мектебинен өтө көп окумуштуулар чыккан. Мына Мамытов эме топурак таануу боюнча, Табылды Абдылдаев тиги философия боюнча, тарых боюнча Султан Алиевтердин 3 баласы, ушулардын баары тең Бишкек шаарында иштешип мыктылардан болгон. Биз ошолордон тарбия алып, эртелеп мыкты окуп, эртелеп жогорку окуу жайларында окуп калдык. Мен өзү тиги ошо агаларымдын мугалимдердин аркасы менен Бостер орто мектеп 8-нчи класс бүткөндөн кийин 9-10 классты Бишкек шаарында интернетте окугам 9-10 классты. Анан ошондо мектепте медалга сунушталып, ал учурда агартуу министри атайын иш жаздырчы. Ошол иште 2 ката кетип, мен медаль алган эмесмин. Бирок аттестатымда бир дагы 4 болгон эмес, жана 5 болгон. Ошо менен Кыргыз улуттук университетине
экономикалык факультетке өткөбүн. Ошо факультеттин биринчи, экинчи курсунан баштап эле атычына мыкты окуп, илимий кружокторго катышып, илимий кружокторго илимий докладтар жасаганга үйрөнгөн болчумун. Анан 3-чү курстан баштап коммунисттик партияга өтүүгө кандидат болгонмун. Ошондо 3-чү курс, 4-чү, 5-чү курс, 5-чү курстун аягында коммунисттик партияга мүчө болуп өткөнмүн. Мүчө болуп өткөндөн кийин окууну артыкчылык диплом менен бүтүп, ошо Кыргыз улуттук университетинде саясий экономика кафедрасында мугалимдик кызматка калтырылганмын. Мына ошол жерде 2 жыл иштедим. Улуттук университетинде комсомол комитетинин секретари болуп 4-чү курстан баштагам, 4-чү, 5-чү курс. Анан 1 жыл, 2 жыл, 4 жыл Кыргыз улуттук университет комсомол комитетинин секретари болдум. Фрунзе Гарком Гарком комсомолдун мүчөсү болдум, бюро мүчөсү да болдум. Комсомолдун Кыргызстан борбордук комитетинде мүчөсү болчумун. Анан ошол жерде 2 жыл окугандан кийин мени Москвага жиберишти. Москвага 7 Кыргызстандан киши барганбыз. Ошо 7-өөндөн 3-өөбүз конкурстан өттүк. Мен өзүм жетим болсом, эптеп септеп окуп жүрсөм, кандайча Москвага сунушталып калды деп эле көпкө чейин ойлонуп жүрдүм. Мына ошонун Москвага кетишимде бирден бир кызмат кылган ошо кездеги университеттин ректору Жунусалиев ректор болчу. Мына ошо кишинин сунушу болсо керек. Мен кийин ошону түшүндүм. Ушул киши жөнле ошо тиги Бошаковдо окусун деп окууга кетеримдин астында анда тиги үй келип турчу. Кыргыз улуттук университетинде 3 үй келген экен, квартира, 3 квартира келген экен. Мына ошол жерге тиги Комсомол Исаев деп менин фамилиямды жазып коюптур. Мен ошо университет бүткөндөн кийин 2 жарым айдын ичинде мен квартирага ээ болдум. Демек мага шарт ушунчалык түзүлүп берди да. Кышыкен адам болуп калыптанышыңызга аябай көп факторлор таасир берген экен да. Эми ушул эмеде коомдогу аркалаган жүгүңүз, кызматыңыз кандай болду? Кызматым ошул студенттиктин 5-чү курсунан баштап, анан 1-2 курс аты 1-2 жылы Фрунзе Гарком комсомолунда член бюро болчумун. Андан тышкары борбор комсомолдун борбордук комитетинде член болуп жүрдүм. Мына ошолордун баары тең менин адам катары, жаран катары калыптанышымда комсомолдун чечүүчү ролу болду. Анан ошондон келип алып туруп эле мени жана айттым го, мен Москвага кандайча барып калганымды билбейм деп. Москвада 7 кыргыз барганбыз. 7 кыргыздан экөөбүз гана конкурстан өттүк. Калмаров деген бар болчу, эрте өтүп кетип калды, ал горный геологиялык жагына өттү, мен экономикалык жагына өттүм. Бирок баягы 5-чү курста окуп жүргөнүмдө партияга кандидат болдум дебедимби? Анан 2 жыл иштедим дебедимби? Мына ошондо партияга мүчө болгонмун. Анан Москвага аспирантурага өткөнүмдө коммунисттик партиянын мүчөлүгү жардымдаштыбы деп ойлойм да. Себеби мен ошол жерде тиги саясий экономика кафедра бөлүмүнө өттүм. Академия СССР Илимдер Академиясынын экономика институтунун саясий экономика деген сектор бар эле. Венжер деген чоң окумуштуу болгон, Сталин менен кармашып жүргөн, Сталинге кат жазган. Ал Венжер кат жазган Сталинге. Эми үчүн машина тракция станцияларын өзүнчө мамлекет куары болуп кармап атат, колхоздорго сатыш керек деп. Анан ошондо Иосиф Сталин Советтер Союзунун жетекчиси катары Венжерге жооп берген. Бул МТСтер машина тракция станциялары эртедир кечтир сатылат колхоздорго. Бирок азыр колхоздор экономикалык жагынан күчсүз, ошон үчүн мамлекет кармап туруп атат деп. Анан чыны менен эле 2 жылга жетпей эле МТСтерди колхоздорго саткан болушчу. Мына ошол убактагай ошол сиздин башыңыздан өткөргөн кандай тарыхый окуяларга күбө болдуңуз? Ошол тарыхый окуялардан кандай сабактарды алдыңыз, жыйынтыктарды алдыңыз кийинчерээк? Биринчиден ошо тарыхый окуялар катары болгон элдин ынтымагы, анан жаштарга болгон мамиле, анан жаштардын улуулардын таасири менен окууга болгон мамилеси.
Мисалы, мен ушу айылда жетим өстүм. Атам согушта өлдү. Апам тиги мектеп шыпырчы, уборчусу болуп иштечи, билимсиз болчу. Ошондой шартта келип, анан Бишкекке келип калып, Бишкекте тиги агам окуп калды. Улуттук университетте ошолдордун жардамы менен мени коомдук иштерге катыштым да. Партияга эрте өттүм комсомолдон кийин. Анан кийин Москвага окуп барганда дагы аспирантурада окуп, аспирантурада жатаканада эки кишилик комнатага берди да. Себеби мен партиянын мүчөсү болчумун. Демек партиянын мүчөсү эрте болгондон кийин ошончолук мага дагы башкача өзгөчө шарттар түзүлдү да. Анан кийин менин жетекчим барды. Семин деген Сергей Иванович деген киши барды. Москвада коомдук илимдер академиясы деген болгон. Ошол жерде бөлүм башчысы профессор киши эле, ошол киши жетекчим болду. Мен ошондо келип алып туруп, айыл чарбасындагы колхоздордун экономикасы жөнүндө мага диссертация жаздым. Ошо келип туруп, анан Кыргызстанга Москвадан мен 3 жолу командировка келдим. Ошондо мен тиги Ош областын, анда Жалал Абад областы жок болчу, Баткен областы жок болчу. Баткен тарапты, Жалал Абад тарапты, бүт кыдырдым, Нарынды кыдырдым, Ысык Көлдү кыдырдым. Мына ошондо Москвадан командировка келип, ушу республикабыздын 4 областын кыдырдым. Ошондо бүт бардыгын тем Москвада окуп атканда ошол жерде мага командировка үчүн төлөдү да. Жаткан жеримди төлөдү дегендей башка жактарын төлөдү. Мына ошондо мен 2,5 жылдын ичинде экономика илимдерин кандидат деген наам алдым. Ушунчалык мага жардамдашты. Ооба, ошол кезде Жалал Абад облусу, Баткен облусу жок болчу деп атпайсызбы? Жалпы Ош областы болчу деп. Ошол көздө бир көздөй келсек, кийин пайда болду ошол областтар. 1991 жылкы эгемендүүлүктү эл кандай кабыл алды деп ойлойсуз? Жалпысынан журтчулук эгемендүүлүктү майрам катары кабыл алды. Көп кылымдардан кийин, көп кылымдардан биз биринчи жолу азаттыкка ээ болдук. Бирок бул маселе боюнча ыгы келип калса, мен сүйлөй турган сөздөрүм бар. Бул маселе боюнча билбейм кайсы убакыт шарт келет. Бирок кыргыздар ким болгон? Кыргыздар Чукоткадан Волга суусуна чейинки эң эркин жүргөн, эркин азаттыкта калк болгон. Мамлекеттүүлүк болгон эмес, бирок уру болуп жашаган, уру болуп жашаган. Анан кыргыздар өз алдынча бул калмактар менен кыргыздар өзлөрү калмактарды кууп чыккан, ээлеген. Кыргыздар ошондо азыркы территориясында кыргыздар өзлөрү келип алып туруп, мамлекеттүүлүк толук сөздүн маанисинде болбосо дагы ээлеп турушкан болчу. Мына ошондо 1860 жылы Россияда кулчулук жоюлган. Ошондо кулчулук жоюлганда кул болуп жүргөн орустардын баардыгын тең кыргыздарга анан Казакстанга тараткан. Мына ошондо келип алып туруп, Талас областында болобу, Ош областында болобу, Ысык Көл областында болобу, суунун жээгинде айдай турган жерлерге орустар ээлеген. Бул өзү 1860 жылга. Ошондон келип азыр мүнөткө 1917 жылга чейин ушундай шарт түзүлгөн. Анан ошондо тиги Ленин коммунисттик партияны түзүп, социалисттик революция деп мамлекетти уюштурган. Бирок мамлекеттин идеологиясы орустун идеологиясы болгон. Орус идеологиясы. Кыргызданчалык мындай анча мынча билим арышкан, бирок кыргыздын идеологиясы республиканын дагы жана айылдардын дагы идеологиясы болбой, европалыктын идеологиясы болгон. Ушуга байланыштуу ушул кезге чейин айтылбай жүргөн бир сөз бар. Мына биз 17 жылда социалисттик революциянын аркасы менен советтик социалисттик республикага ээ болдук. Кыргыздардан жетекчиликтер келишти, жетекчиликтер. Бирок мен карап отурсам, мына 1917 жылдан баштап биз өз алдынча союздук республика болдук. Бирок идеологиябыз Ленин баш болгон Европанын идеологиясы болгон. Жусуп Абдрахманов ошо тигиз совет доорундагы кийинки жылдарга чейинки жетекчилердин деңгээлине Жусуп Абдрахман деген эч ким жете элек. Жусуп Абдрахмановдун дневнигинде европалыктар эч убакта кыргызга дос боло албайт деген сөз бар. Дагы бир сөз бар. Андан тышкары дневнигинде Жусуп Абдрахманов дневнигинде орустардын
кыргыздарга болгон мамилеси нагыз досчулук деңгээлге жетпейт деген сөздөр бар. Мына бизге чейин, мына биз жакындан бери тиги 26 жыл болду. Өз алдыбызча азаттыктагы эркин мамлекет болдук. Бирок идеологиябыз барбы? Эми үчүн ушул кезге чейин, мисалы социал-демократтык партия бийликте туруп атат, идеологиясы жок отурат. Эмне үчүн? Улуттук идеология болуш керек да. Улуттук кызыкчылык биринчи орунда болуш керек да. Ушуну ушул кезге чейин айта албайбыз. Бул өзү билимсиздиктин. Жана накта улуттук рухий баалдуктарга ээ боло электибиздин көрсөткүчтөрү. Бул сиздин доору алмашкан күндөрдөгү жеке сезимиңиз э. Эми ушул доорлордо биз эмнени жоготтук, эмнелерге жетиштик агай? Ушул эгемендүүлүктөн бери тартачы. Жалпы журчулук жагынан жүрсөз эркиндик, азаттык дегендерге жетиштик. Ошого байланыштуу өзүбүздү өзүбүз билип, өтүгүбүздү төргөйлүп жатабыз. Мен жана бир сүйлөшүп атканда бир сөздү айттым, дагы бир айтып берейин. Ушул өзөктө Кыргызстанда 619 000 кыргызстандык жарандар жүрүшөт. Миграция деп коюп туруп. Үй бүлө эмне болуп атат? Балдар эмне болуп атат? Карыган ата энеси эмне болуп атат? Ушунун баардыгы тең терс таасирлер болуп атат. Ошон үчүн бул маселеде ойлоно турган маселе бар. Мамлекеттин мына 26-27 жылга кеттик жакындан бери. Бирок эмне болуп атат? Кандай шарт бар? Бул жагынан өзүн тарыхый миссиясына мамлекет катары жетишпей жатат. Сиз баштан өткөргөн тарыхый окуяларга кандай баа берет элеңиз? Мисалы бир мисал келтирсеңиз. Мисалы кайсы окуяга? Сиздин эсиңизде калган, сиз үчүн бир уютку катары акылыңызда, көөдөнүңүздө сакталып калган бир тарыхый окуя таасир берген. Тарыхый окуя деп мисалы тиги мезгил. Экинчи дүйнөлүк согуш учурунда атабыз согушка кетти. Төрт бир тууганы менен согушка кетти. Биз жетим калдык. Мына ошондо кыргыздардын моруги ынтымакчылыгы, бири бирине болгон таасири, оң жагынан таасири, бир сындырым наны болсо да ошо бөлүшүп жеген ушунчалык нерселер чоң таасир калтырды. Мынакей атабыз төрт бир тууганы менен согушка кетти. Төртөөнүн бирөөнүнө гана кагаз келди. Атама келип өлгөндөн кийин бир жарым айдан келип угузду. А калган үч бир тууганы угузбай калган себеби алар безвести пропавший деген сөз бар. Безвести пропавший болуп үчөөнө кабар келген жок. Чоң энем 97 чыгып каза болду. Бирок мисалы Абдырай деген баласын айтыш үчүн а дегенде ошо Кусейин деп мени аташ үчүн Абдырай Иса деп өкө тең согушта өлгөн. Анан деги берки баласын атап Ширгабай деп анан Кусей деп атачы. Демек мени чоң энем жаш чагында өзү ошо тиги 41-42 жашында кеткен, согушта кеткен жалгыз атамдан келген кабар, ошону угузган. Үч эркек баласы угузулбай калган. Алардан тукум да жок, бала да жок. Кай жерге көмүлгөндүгү жөнүндө мен кийин кыдырып Абдырайдын кай жерге көмүлгөнүн, Асанкожонун кай жерде беткенин, Исаныкы мен үчөөнү тең таптым. Кыдырып жүрүп, Европаны кыдырып жүрүп. А бирок ошо тиги согушта ушу жалпы Советтер Союзунун тагдыры үчүн, Советтер Союз мамлекеттүүлүк сактар үчүн өлгөндөргө бийлик тарабынан, ошол эле саясат тарабынан, саясаттын Сталин баш болгон жетекчилери тарабынан мындай жоопкерчиликтүү мамиле болгон эмес. Мени чоң энем балдарынын Асанкожо, Асейинди балдарын атап жүрүп ушинтип каза болуп арма менен кеткен. Ушул ата мекен согушу деп калдыңыз да, деги эле ата мекен дегенди кандай, сиздин жеке пикириңиз кандай? Анан ушул ата мекенге кызмат кылган ушул өрнөктүү инсандарга буларды кошом деп айта аласызбы? Мен милдеттүү түрдө айта алам. Алар ушул ата мекен үчүн каза болушту. Ата мекен үчүн. Жакшыбы, жаманбы, биз кыргыз советтик социалисттик республика болуп биринчи жетекчилерди кыргыздардан коюп мисалы тиги Искакыра Закович атайын өзү тиги түштүк Кыргызстанда төрөлсө дагы жетим калып 7 жашынан тиги Тажикстанда детсадта чоңоюп анан тиги Өзбекстанга келип өзү билим алып
Москвадан окуп келип, Өзбекстанда министрликтен келге чейин чоңойду. Бирок Кыргызстанга келип, Искак Разакович аябай чоң мекенчилдик, жигитчилик кызматтарды аткарган болуучу. Ошо Искак Разаковичтин иши дагы жакпай, агишинин мен тиги ошо Искак Разакович менен байланышкан бир сөздү айтып берейин. Бул өзү тиги мен комсомол комитетинин секретари болуп калдым университетте. Казакстан ошо жылы миллиард пуд эгин чогултабыз деп калды. Анан обком анан ошондон мен балбан болчумун. Республикалык тандалма командада күрөш боюнча кандидат мастер спорто болуп жүрүн. Анан обком комсомол секретари бири менен чакырды. Чакырып айтып, Сен тиги спорт ден соолугуң үчүн керек. Бирок сен комсомол катары бүгүн Казакстанда миллиард пуд эгин чогултканы атат, ошого барышыңар керек. Сен ошо студенттердин жетекчиси болосуң деп калды. Анан кийин ошо үч факультет: экономикалык факультет, биологиялык факультет, чет тил факультети, үч кыргыз тил факультети бар болчу өзүнчө. Ушул факультеттин студенттеринен 430 студент тандап, спискесин түзүп, Казакстанга эгин чогултканы барган жатабыз. Анан ошолорду азыркы парк бар го биздин, парктын Панфиловдун эстелиги турбайбы? Ошонун артында жайкы театр бар болчу. Ошо жайкы театрга ушу 450 студентти алып келип отургуздук. Обком комсомолунун секретари, биринчи секретари келди. Мен дагы Кыргыз улуттук университет комсомол комитети секретарыга келдим. Келип турсак эле обком комсомолунун секретари бир ордунан турап алып эле шакыр эсмиринде туруп эле артты карап калды. Карасам Искак Разакович партиянын биринчи жетекчиси Казы Дыйканбаев өкмөттүн башчысы өкөө келатыптыр. Анан артында тиги коштоп жүргөн дагы үч кишиси бар экен. Анан тиги кишилерге да мен эле обком комсомолунун секретары тик туруп эле туруп Искак Разакович кол берип айтты, студенттердин жетекчиси Исаев барат деп. Ошондо Искак Разакович менин колумду кармап туруп, жолдош Исаев деп туруп, мындай студенттерди карап туруп, 400 студент карап турат. Ата журттуң уялбаганда иштегиле деди. Бул сөз мен үчүн жүрөгүмдө такалып ушугызга чейин айтам. Ата журтуң уялбаганда иштегиле деди. Демек ата журтуңдун астында жоопкерчилик, тарыхый миссияңар бар деген сөз. Биз 3.5 ай иштедик. Миллиард эгинге чогулттук. Бирок ошо тиги 450 студентте 5 гана студент кетти 3 айдын ичинде. Ошондо 445 студент аман эсен келди. Ошондо мен ойлойм, Искак Разаковичтин айткан сөзүн биз актадык деп. Коомдук ишмерлерден айтып калдыңыз, Искак Разаковду баш кылып, ушул интеллигенция деген сөздү кандай түшүнөсүз? Интеллигенциянын коомдогу таасири кандай деп ойлойсуз? Эми накта улуттук интеллигенция болду болбоду деп, мисалы Түгөлбай Сыдыкбекович, Аалы Токонбаев, Алыкул Осмонов, булар мыкты акындар. Биз интеллигенция деп, мисалы менин өзүм түшүнүгүмдө мына ушуларды түшүнөм. Ошолордун чыгармаларын окуп, ошолордун Алыкул Осмоновдун ырларын окуп, биз ошолор менен таасир алып, ошондон киши болдук да. Демек, чыгармачылык адамдарды интеллигенция деп түшүнөм. Бирок бүгүнкү күндө канчалык деңгээлде ошолор интеллигенция деген өзүнүн тарыхый миссиясын так аткарып атат, мен үчүн ал үчүн кыйыныраак айтыш. Бүгүнкү күндө деп калдыңыз, бул муундар арасы байланыш бүгүнкү күндө кандай? Албетте, улуу муундар, мисалы тиги Бекеринен Алыкул Осмоновду, Алыкул Түгөлбай Сыдыкбековду, Аалы Токонбаевди айтып аткан жерим жок. Булардын чыгармаларын, булардын жүргөн турганын карап жүрүп, ошолорду аңдып жүрүп, биз калыптандык да. Жаран катары калыптандык. Анан кийин ошонун арасында жүрөт тиги эми башкача деле болгондору бар. Бирок азыркы учурда жазуучулар союзу, композитор союзу, театр жетекчилери кызматкерлеринин союзу дегендер анчалык көрүнбөй калды, кандайдыр берме болбойт. Коммунисттик партия жок болуп кетти, чыккынчылык кылып өзүлөрүнүн өзү эле Масалиев жана Масалиевдин уулу коммунисттик партиясын жок кылып ийди. Социал демократиялык партия жөнүндө мен айттым, эмне үчүн идеологиясы ушул кезде үчүн ачык айтылбайт, эмне үчүн иш жүргүзбөйт, тарбия иштери жүргүзбөйт, жалгыз эле
бийлик, бийлик деп эле. А чын-чында келгенде бүгүнкү күнү эмне көп? Саясий партиялар көп. Эмне иштебей атат? Ошолор иштебей атат. Эл ичинде авторитети жок. Баары тең эптеп-септеп бир өзлөрүнүн кызматты алууга эптеп-септеп бирдемеге ээ болууга эметип атат. Партия катары көп. Ооба. Бул мамлекеттер арасы кызматташтык, улуттар арасы ынтымактык боюнча кандай көз карашыңызды айта аласыз? Булардын келечеги кандай сиздин оюңузча? Чын-чынына келгенде кошуна мамлекеттер катары келечек мыкты болуш керек. Мисалы биз кошуна катары Казак Республикасы менен, Таджикстан Республикасы менен, Өзбек Республикасы менен, Азербайжан Республикасы, Түркия мамлекети менен жакшы эле болуп келатканбыз. Бирок бүгүнкү күнү Казакстандын биринчи президентинин Нурсултан Назарбаевдин кыргыздарга болуп аткан жасап аткан иши бул көпкөнчүлүктүн белгиси. Ысык-Көлдүн эле Ысык-Көлдүн түндүк жээгинде үч жеринде жеке Назарбаевка тиешелүү Казакстан Республикасы тетели 3-4 пансионат бар. Ушуларды пайдаланып атты. Бүгүнкү Кыргыз Республикасына кыргыз жарандарын жасап аткан Назарбаевдин иши мен түшүнбөйм. Бу эми үчүн бу Казак Республикасы президенти ушунчалык катуу терс таасир тийгизип атат, мен ушуну түшүнбөй калдым. Эмне күткөн эмне? Кыргыз Республикасы Казак Республикасы менен ынтымакта эле, казак эли кыргыз эли менен биритип дайыма бирге ынтымакта жашап келишкен эл да. Эми үчүн ушундай карап атат. Мен түшүнө албай атам ушу. Бул жагынан тагыр түп тагыр менен туура эмес иш болду. Мамлекетти келечектин ээси жаштар деп коебуз. Ушул бүгүнкү күндө жаштар жөнүндө эмне айта аласыз? Жаштарды тарбиялоодо кайсы маселелерге маани берсек болот? Мекенчилдик тарбия биринчи орунда болуш керек. Биз мекенди коргоо жөнүндөгү. Бирок мамлекеттик ошого жооптуу кызматкерлерден башка эч кимиси иштебей жатат. Мурунку коомдук уюмдар деген, клубтар деген, жаштар уюму деген бүгүнкү күнү жокко эсе болуп калат. Мунун баары эми үчүн болуп атат? Кандай себептен болуп атат? Бул өзүнчө трагедиялуу маселе болуп калды. Эгерде буга көңүл буруп башчылардан баштап анан кийин саясий партия мынчалык 20 саясий партиянын 10 саясий партияны эч кандай зарылчылыгы жок. 3 саясий партия болсун, бирөө бийликте болот, бирөө ошо бийликке атаандаш болот, бирөө жардамдашкан болот. 3 саясий партия болсо жетет да. Бүгүн Кыргызстанда эмне көп? Саясий партия көп. Бул өзү тагыр түп тагырын бери туура эмес. Мекенчилдик деп калдыңыз. Ушул кыргыз санжыралары бар эмес багай? Ооба. Санжыралардан билесизби? Санжыраларга сиз кандай баа бересиз? Санжыра дегенде бул эзелтеден байыр келаткан, бул санжыра эки түрү бар. Биринчи бул санжыра кыргыздын тарыхы. Экинчи жомоктор. Биз ошо санжыра менен тарбияланганбыз да. Ошо жомок айтып берип биздин тиги улуу агаларыбыз, чоң энелерибиз жомок айтып берчи. Бүгүн ошо маселе жагынан өтө билбейм, менимче анчалык жакшы болбой жатабыз. Бирок санжыралар китеп түрүндө бир канча жол жарыяланды. Бүгүнкү күндөрдө жарыяланып жатат. Демек кыргыздын ата бабадан бери муундан муунга өтүп келген жомоктору, табышмактары, макал лакаптары кудайга шүгүрчүлүк өздөрүнчө китеп болуп чыгып жатат. Бирок ошолорду үй бүлөндө, мектепте окугандын базасы кылып, булагы кылып алып жүргөнү анчалык жогорку деңгээлде болбой жатат. Бул менин жеке пикирим. Анан чын-чынына келгенде ушул маселелерге биз көңүл бурушубуз, үй бүлөндө көңүл бурушубуз, мектептин коомчулугунда, жогорку окуу жайларынын коомчулугунда ушуга көңүл бурушубуз эң зарыл болуп турат. Анан бул жерде маалымат технологияларынын өнүгүүсүнүн натыйжасында дүйнө аябай кичирее баштады да. Кыргыз эли башка элдер менен кандай карым катнашта болуш керек деп ойлойсуз? Тең аталык ынтымакта мамиледе болуш керек. Соода сатыгы жакшы болуш керек. Мына бүгүнкү күнү Казакстан менен Кыргызстандагы ортосундагы акыбал ыйлай турган деңгээлде болуп атат. Көпчүлүгү Казак Республикасынын биздин кошунабыз,
жұртшылығыбыз, туғанчылығыбыз, мүнөзүбүз окшош болуп турган казактарга карама-каршы коюлуп жатканы бүгүнкү Казак Республикасы лидери сындан башка эчтекени жаратпай атат. Менин көңүлүмдө, мен өзүм пикирим айтып атам. Бул өзү тагыр түп тамырдан бери туура эмес. Мына миң деген машинелер өтө албай туруп атат. Канчалык товарлар жатып калып атат. Ушунун баардыгы тең зыяндуу иш болот. Өтө туура эмес. Ооба. Сиз кайсы чет мамлекеттерде болдуңуз агай? Алардан кандай таасирлер калтырды сизге кайсыл жагынан? Мен ушу студенттин 3-чү курсунан баштап эле ошол кезекте ар кандай уюмдар болгон. Уюмдар болгон. Мына ошондо тиги делегация катарындагы ал турмак бир жолу тиги мен Канадада болуп калдым. Ошо Канадада биз шахталарга бардык, шахталарга. Себеби ошо биздин ошо кезекте Канадага барганыбыз шахталар менен таанышмак экенбиз. Ошо Канаданын борборунда, түндүк жагында жана чыгыш жагында мына ушу үч жагында тең. А тиги социология деген илим пайда болуп, социологиянын дүйнөлүк конгресстерде Японияда дагы, Кытайда дагы, Америка Кошмо Штатында дагы, Европада дагы, Аргентинада, мисалы Түштүк Америка, ушулардын баарына тең мен катыштым. Ушулардын баарына тең конгресстерге катышып жүрдүм. Алардан бир алган таасирлериңиз барбы агай? Бул таасир мен адам болушум, кыргыздын кыргыз экенин түшүнүп, ошо кыргызга кызмат кылышым, ошолордун баарын көрүп жүрүп, мен кыргызмын, кыргызды гүлдөтүшүм керек, кыргызды көтөрмөлөшүм керек, мен кыргыз катары мыкты болушум керек деген ошол касиеттин баары тең ушул чет мамлекетте кыдырып жүргөндө болду. Мен өзү 3-чү курс студентинен баштагам. Ушул кезекте дагы ушу чет мамлекеттерде илимий конгресстердин баарына катышып турамын. Түркияда эле мисалы мында Түркияда 3 жолу конгресске барып катыштым. Дүйнөлүк социологиялык, социалдык илимдер боюнча. Мунун баардыгы тең демек мындай коркуу, уялуу, билбейм деп аярдануу жок да. Барып катышып, материалдарын алып келип, китептерин алып келип, элиме журтума ошолорду таратып, макалалардын баары тең ошолор менен жаздым. Эң сонун агай, маегиңиз үчүн чоң рахмат. Сизге ден соолугуңуз бекем болсун, өмүрүңүз узун болсун агай. Берген маалыматтарыңыздын баары үчүн чоң ыраазычылык билдиребиз. Рахмат.